Салмат Старвы. Овода Геошондо программасы. Жарандык көзөмөл комитети бүгүн бийликти узурпациялоого жарандар каршы деген коомдук талкуу өткөрдү. Ага экс-президент Роза Отунбаева да катышты. Жыйында чыгып сүйлөгөндөр жаңы бийлик сунуштаган жаңы конституциянын өзүн дагы анын кабыл алуу 10 январга белгиленген кезексиз президенттик шайлоо менен кошо өтөрүн да сынга алды. Акыркы күндөрү бийлик дарегине көптөгөн сын айтылууда. Мөөнөтүн узартып алган жогорку кеңеш бул мезгилде жаңы конституцияны сунуштамак турсун деги эле орчундуу мыйзамдарды кабыл албаш керек эле. Анткени ал өзү азыр жарым легитимдүү. Мындай маселелерди жаңы шайланган парламент гана чечиш керек болчу дегендей. Анын баары туура, бирок революция болуп жатканда андайдын баарын түшүнсө болор эле. Коом көп нерсеге макул болуп келген. Айрым укуктук процедуралар сакталбай жатканын, парламенттин иштөө мөөнөтү узартылганын, өлкөдө квадримбрат болбосо да триумвираттын бийлиги орногонун, эгер сунушталган жаңы конституция чындап эле жогорку сапаттагы документ болуп, калктын баарына жакса, эл башка мүчүлүштөрдүн баарына да көзүн жумуп коймок. Бирок андай болгон жок. Жарыяланган текст коомду шок кылды. Bir uç el biz. Oşonun içinde en bir sabattuğlarına tayanış kerek de. Boltur, birlikte aldın, boltur, konstitüsyonu özgörtöm de atasın. Birok, sabattuğ dokumentlerini çıkarış kerek de. El külkü kılbay turgan. El mınday bir uğat turgan, okuy turgan, oylana turgan. El aralık dünya da oşonun barın eskala turgan, esepteşe turgan. Şunda dokument tüzülsü, bilimdü adamdardı calda. Президенттин укуктары эбегейсиз кеңейүүдө, бирок коом ага деле макул болмок. Анткени ушундай абалда Кыргызстанга балким акылдуу авторитардык бийлик керек. Бирок ошол сыяктуу болгон президент менен кошо өкмөттү башкара турган премьер-министр дагы калып жатпайбы? Ыйгарым укуктарына кирбесе дагы өлкөдөгү бардык маселелерди чындап эле мурда президенттер чечип келген. Эми болсо анын баары мыйзамдаштырылып жатат. Определение внутренней и внешней политики деген азыркы конституцияда жок. Бирок 13 жылдан бери президенттер ошо ички саясатты определять этип жүрүшпөдү. Ал эми получается конституциянын положениясынан чыгып кетип иштеп атышты да. Ошондуктан ал положение обязательно, фундаментальное положение, определение внутренней и внешней политики деген. Дагы бир орчундуу маселе бардык расмий бийлик элдик курултайга отчет бериш керек болуп калууда. Анткени ошол курултайга чыныгы эл өкүлдөрү чогулат эмес. Бирок ошондой чыныгы курултай деген жогорку кеңеш болуш керек эле да. Жана легендарлуу парламент чын эле ошондой болгон. Бирок 30 жыл ичинде бийлик жогорку кеңешти өзүнүн кол баласына айлантып салгандыктан эми башка эл өкүлдөрү керек болуп чыгууда. Эгерде биздин жогорку кеңеш өзүнүн милдеттерин так аткарса, элдин чыныгы эле өкүлчүлүк органы болсо, элдин көйгөйүн көтөрүп, элдин талабына жооп берген мыйзамдарды кабыл алып турса, эч кандай курултайдын кереги жок болчу. Айласы кеткен эл мындай элдик курултайга алалы, өзүбүздүн өкүлдөрүбүздү жылына бир жолу жиберели, анан айталы, баягы арыз муң көйгөйдүн барысын көтөрөлү деген маселе да. Маселе ошол өз милдетин аткарбай калган жогорку кеңешти оңдогондун ордуна анын ишин көзөмөлдөй турган жаңы түзүм пайда болуп жатканында. Эгер депутаттар чындап эле эл тарабынан шайланып, шайлоочуларынын маселелерин чечип, ошолордун кызыкчылыгын коргогондо жогорку кеңеш чыныгы элдик курултайга айланмак. Бирок эми курултайга шайлангандар дагы ошентип бузулуп кетпейби деген суроо жаралат. Бийлик 30 жылдын ичинде элге өз эркин таңуулап, парламентке бийликтин гана ырын ырдагандарды күч менен шайлатып келди. Олигархтар болсо шайлоочуларды бөлүп-бөлүп алып, аларды акчага багындырып салды. Ошол себептен эми чыныгы эл өкүлдөрү керек болуп чыгууда. Бирок курултайды президент чакырат. Демек ал деле бийликтин айтканын аткарып, арабанын 5-чи дөңгөлөгүнө ылдам эле айланып кетиши мүмкүн. Алдыга жылгандын ордуна биз ордубузда калмак турсун артка кетенчик дегендейбиз. Эбошондо саламаттагыңыздар.